Кутманов акбалдар. ВИЧ деген сөздү силер жок дегенде бир ирет уккан болушуңар керек. ВИЧ же СПИД тууралуу плакаттарды, буклеттерди көргөнсүңөр. Демек, ВИЧ деген эмне, ал СПИДтен эмнеси менен айырмаланат жана ага иммунитеттин кандай байланышы бар? Келгиле бул терминдердин маани маңызын талдап көрөлү. ВИЧ бул адамдын иммунодефицит вирусу. СПИД кабылданган иммундук жетишсиздик синдрому. Иммунитет организмдин ооруга каршы күрөшүү жөндөмү. Эми буларга кененирээк токтолуп кетсек. Бул үчүн өткөн мезгилдерге саякаттап барып келели. Мындан 40 жыл мурда дарыгерлер адаттан тыш айыкпас дарт менен бет келишкен. Адамдар илгертеден белгилүү болгон ар кандай оорулардан улам каза боло башташкан. Көп өтпөй баардык бейтаптардын иммундук системасы начарлап кеткендиктен организм инфекцияларга жана ракка туруштук бербей калганы белгилүү болгон. 1982 жылы бул абалды кабылданган иммундук жетишсиздик синдрому же биз билгендей СПИД деп аташкан. Ал эми 83-84 жылдары франциялык илимпоз Люк Монтанье жана анын америкалык кесиптеши Роберт Галла адамдарда СПИДти козгой турган вирусту табышкан. Кийинчерээк ал адамдын иммундук жетишсиздигин вирусу же ВИЧ деп аталып калган. Бул вирус өтө тездик менен жайылып, көп өтпөй баардык континенттерде жана андагы өлкөлөргө чейин жеткен. 40 жылдын ичинде дүйнө жүзү боюнча анын ичинде Кыргызстанда 75 миллиондон ашык адам ВИЧ инфекциясын жуктуруп алышкан. Илимпоздор ВИЧти терең изилдеп чыгуу менен бул вирус адамдын организмине кирип ВИЧ инфекциясы деп аталган жугуштуу өнөкөт ооруну козгой турганын билишкен. Адамдын организмине киргенден кийин вирус иммунитетке жооптуу клеткалар Т лимфоциттерге же CD4 клеткасынан орун алат. Көбөйүү менен вирус ал клеткаларды жок кылат, бул адамдын иммунитеттин начарлоосуна алып келет. Ал акырындык менен болгондуктан көп учурда оорулуу адамга байкалбайт. Оору жукса, ал тууралуу адамдар көпкө чейин сезишпейт. Кээде вирус денеге киргенден кийин бир нече жума өткөндө адамда дене табы көтөрүлүп, баш ооруп, денеге ысык чыгып же тамагы оорушу мүмкүн. Бирок бир нече күндөн кийин же 1-2 айда бул белгилер жоголот. Бара-бара оору бир нече жыл бою билинбейт. Бул илдеттин жашыруун же симптомсуз баскычы. Бирок вирус көбөйүп, организмдеги иммундук клеткаларды жок кыла берет. Бул аралык 8-10 жылга чейин созулушу мүмкүн. Убакыттын өтүшү менен ВИЧтин кандагы концентрациясынын жогорулашынан жана иммундук системанын алсырашынан улам адамдар теринин, жогорку дем алуу жолдорунун, тамак аш сиңирүү органдарынын, рак жана кургак учуктун ар кандай ооруларына чалдыгышат. Бул оорулар ВИЧтен улам өөрчүгөндүктөн аларды коштоочу оорулар деп аташат. Эгерде адам ВИЧтин көбөйүшүн баса турган атайын дарыларды ичпесе, анда иммундук жетишсиздик синдромун СПИД өрчүй баштайт. Бул этапта организм коштогон ооруларга туруштук бере албай, адам каза болуп калышы мүмкүн. Жугууга жетиштүү өлчөмдөгү иммундук жетишсиздик вирусу ВИЧ инфекциясына кабылган адамдын канында, уругунда, кындын ичинде жана эмчек сүтүндө гана болот. Андыктан ВИЧ жугушу мүмкүн. Презерватив колдонбостон ооруган адам менен жыныстык катнашта болууда, стерилизацияланбаган ийнелерди, шприцтерди, татуировка, кулак, мурун көзөтүү жана маникюр жасоо учурунда каражаттарды колдонууда, оорулуу адамдын донордук канын куйса же органдарды алмаштырууда. Кош бойлуулук, төрөт жана эмчек эмизүү мезгилинде энеден балага. Көбүнчө ВИЧ жыныстык катнаш учурунда жугат. Демек ал жыныстык жол менен жуккан инфекцияларга таандык. Аларды жыныстык жол менен жуккан инфекциялар же кыскартылып ЖЖЖИ деп аташат. Эгерде адамда башка жыныстык жол менен жугуучу инфекция бар болсо, анда ВИЧти жуктуруп алуу коркунучу жогорулайт. Анткени жыныс органдарынын былжыр челдериндеги сезгенген жерлери жана жаралар тактар аркылуу вирустун организмге кириши жеңилдейт. Жыныс органдарынын түзүлүш себебинен улам жыныстык жол менен ВИЧ аялдан эркекке караганда эркектен аялга жугуу ыктымалдыгы бир нече эсе жогору болот.
Стерилденбеген инструменттерди, мисалы ийне жана шприцте ВИЧке кабылган адамдын канынын калдыктары калса, жуктуруп алуу коркунучу жогору. Көбүнчө мындай жол менен бир ийнеден баңгизатты колдонуп, татуировка, денедеги көзөтүү жана медициналык процедураларды сактык чараларын көрбөстөн жасоодо жугат. ВИЧ кан куюу же органдарды трансплантациялоо жолу менен да жугушу мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө донорлордон ВИЧ инфекциясы боюнча текшерүүдөн өтүү талап кылынат жана бул жугуштуу жол иш жүзүндө жок болгон. Вирусту жуктурган адамдын каны териңизге тийсе, ВИЧ жуктуруп алуу мүмкүнбү? Негизинен вирус адам денесинен тышкары жерде өтө тез өлөт. Бирок эгер кимдир бирөөнүн каны териңизге, оозго же көзгө тийсе, мисалы кимдир бирөөгө алгачкы жардам көрсөтүүдө же мушташканда эрин жарылып, жаратпайды болсо, ал жерди таза суу менен чайкап, антисептик менен дарылоо керек. Колуңузду самын менен жууңуз. Аны башка бирөөнүн каны тийген аз убакыт ичинде мүмкүн болушунча эртерээк жасоо керек. Мындай кырдаалда ВИЧти же кан аркылуу жугуучу башка инфекцияны жуктуруп алуу дээрлик мүмкүн эмес, бирок алдын алуу чараларын көрүү зарыл. ВИЧ инфекциясынын канчалык олуттуу экендигине карабастан, вирустун жугушун дээрлик алдын алууга болот. Ошондой эле бул биздин жүрүм турумубузга байланыштуу. ВИЧке чалдыгууну алдын алуу үчүн ар жолу жыныстык катнашта презерватив колдонуу. Эгерде презерватив жок болсо, жыныстык катнашка барбоо. Бир жолку жана стерилденген медициналык шаймандарды гана колдонуңуз. Кулак күзөтүү, татуировка, маникюрду аспаптар жакшы стерилденген жерде гана жасатуу зарыл. Ийне аркылуу баңгизатын колдонбоо. Кээ бир адамдар менин өнөктөшүм ишенимдүү, мен ага ишенем деп ойлошу мүмкүн. Чынында эле сүйүктүү адамга ишенүүгө болот. Адамдар мамиле куруп жатканда башка бирөө менен жакын мамиледе болууну ойлошу мүмкүн. Бирок маселе таанышканга чейин же ажырашкандан кийин алар башка адамдар менен жакындык кылып, жыныстык мамиледе болушу мүмкүндүгүндө. Ал эми ВИЧти жуктуруп алуу үчүн корголбогон бир гана жыныстык катнаш жетиштүү. Инфекцияны жуктуруп алгандан кийин адамдар өзүндө ВИЧ инфекциясы бар деп шектенбейт жана вирус чуккан учурдан тартып башкаларга да жугузушу мүмкүн. Балким өнөктөшүңүздө башка жыныстык мамиле болгон эмес, бирок ал ВИЧ инфекциясы бар шектүү салондо болуп, татуировка жасатып же бир ийнеден баңгизатты сайынышы мүмкүн. Ошондуктан ар жолу жыныстык катнашка барууда презерватив колдонуу керек. Жана аны нускамада көрсөтүлгөндөй туура колдонуу керек. Өнөктөшүңүздөн презерватив колдонуу сурануу уят эмес. Бул өзүңүздүн жана өнөктөшүңүздүн ден соолугуна кам көрүү болуп саналат. Анын эч кандай кыйынчылыгы жок. Эгер өнөктөш презервативден баш тартса, анда тобокелдикке барбай, жыныстык жакындыктан баш тарткан жакшы. Иммундук жетишсиздик вирусун организмде бар же жок экендигин билүүнүн бирден бир жолу лабораториялык текшерүүдөн өтүү. Аны жашаган жери боюнча каалаган бейтапканада, ошондой эле Бишкек, Ош, Жалал Абад, Талас, Токмок, Нарын, Баткен жана Караколдо жайгашкан СПИД борборлорунда тест тапшырууга болот. Айтмакчы, 18 жашка толо элек өспүрүмдөрдү ВИЧ инфекциясына текшерүү ата-энесинин же камкорчуларынын катышуусунда гана жүргүзүлөт. ВИЧ инфекциясын аныктоонун эң кеңири таралган жолу бул иммуноферменттик анализ, ИФА. Ал үчүн тамырдан кан алынат. Жыйынтыгын 2-3 күндө тесттен өткөн адам өзү гана ала алат. СПИД борборлорунда, ошондой эле айрым коомдук уюмдарда ВИЧти ишлеки аркылуу чукул текшертип, натыйжасын 30 мүнөттүн ичинде алууга болот. Эки анализден ИФА жана экспресс тесттер вирустун өзүн аныктабайт. Бирок организм аны менен күрөшүү үчүн чыгарган антиденечелерди аныктайт. Адамдардын басымдуу көпчүлүгүндө антителалар вирус чуккандан кийин 2-3 айдын ичинде пайда болот. Бирок кээде бул процесс 6 айга чейин созулушу мүмкүн. Бул убакыт терезе же инкубациялык мезгил деп аталат. Ошондуктан оору жугушу мүмкүн деп күмөндөнгөн мөөнөттөн 2-3 ай өткөндө ВИЧке карата ИФА же экспресс тест аркылуу текшерүүдөн өткөн оң.
Терс натыйжа чыкса, 3 айдан кийин кайрадан тест тапшырып коюу керек. Эгерде биринчи ВИЧ тесттин жыйынтыгы вируска каршы антиденече бар экендигин көрсөтсө, күмөндүү болбошу үчүн бир канча убакыттан кийин кайрадан анализ тапшыруу керек. Эгерде экинчи анализ тастыкталса, дарыгер ВИЧ инфекциясын аныктап, атайын антиретровирустук дарылар менен дарылоону дайындайт. Тилекке каршы бул дары-дармектер вирусту толук айыктыра албайт, бирок алар анын көбөйүшүн басат жана иммунитетти калыбына келтирүүгө жардам берет. Вируска каршы дары-дармектер үзгүлтүксүз дарыгердин кеңеши боюнча кабыл алынышы керек жана ичүүнү унутуп же өткөрүп жибербөө керек. Ошондой эле ВИЧ инфекциясы бар адамдар мезгил-мезгили менен текшерилип турушу керек. Дарылоонун натыйжалуулугун көзөмөлдөө үчүн кан тапшырып туруу зарыл. ВИЧ инфекциясын дарылоочу дары-дармектер бардык жергиликтүү поликлиникаларда жана СПИД борборлорунда бекер берилет. Келгиле, эмесе ВИЧ илдетке чалдыккан Ваня аттуу жигит жөнүндө видеону көрүп, анын жашоосуна вирус кандай таасир этерин билип алалы. Ваня эң жөнөкөй жигит. Ал программист болуп иштейт жана Цукербергдин атак даңкына жетүүнү кыялданат. Анын сүйлөшкөн кызы, ити жана велосипеди бар. Келечектеги балдарынын бактысы үчүн Ваня ипотека алды. Бирок андан сырткары заманбап автоунаага акча чогулткусу келет. Ал 25 жаштагы бардык балдардан күн сайын эртең менен саат 9-да 3 таблетка ичкендиги менен гана айырмаланат. Дүйнөдө Ванянын күн сайын жасаганын кайталаган 17 миллион адам бар. Дагы 19 миллион адам ошону жасоосу керек, бирок көпчүлүк бул жөнүндө али билбейт. Ваня жана сыртынан караганда кадимкидей эле көрүнгөн башка 17 миллион адам эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Келгиле, биздин каарманды тыкыр карап көрөлү. Ванянын жан дүйнөсү бай. Ал Джон Траволта жана Квентин Тарантинога абдан суктанат. Бирок аны башкалардан айырмалап турган нерсе бул эмес. Ванянын 2 бөйрөгү, 2 өпкөсү бар, табышмагы канында. Бирок Ваня вампир эмес. Анын организминде адамдын иммунодефициттик вирусу ВИЧ бар. Организмге түшкөндөн кийин ал өзгөчө Т-хелпер иммуноклеткаларын жаратат. Алардын бир бөлүгүн талкалайт, а бир бөлүгүн өзүнүн агенти кылып алат. Башкача айтканда, алар өздөрүнүн милдетин аткарбастан өзүнүн туугандарына чабуул жасай баштайт. Бул жай жана билинбей өткөндүктөн ооруну жуктуруп алган адам бир нече жыл билбей жашашы мүмкүн. Бирок эч кандай чара көрбөсө, анда бир учурда иммунитет толугу менен талкаланат. Ошол убакытта адамда жаңы пайда болгон иммунодефициттин синдрому СПИД, ВИЧ инфекциясынын жыйынтыктоочу стадиясы пайда болот. Ванянын кесиптеши Петя ВИЧ диссидент. Ал мындай вирустун жок экендигине, бул ташбоор дарыгерлердин уюшуп жасаган иши экендигине ишенет. Ошондой эле Петя ТУОго ишенет жана ГМО адамды ичинен талкалап жатат деп эсептейт. Эмне үчүн Ваня өзүндө ВИЧ бар экендигине ишенет? Ал эми ТУО ойдон чыгарылган деп эсептейт. Окей, жашыл адамдар мүмкүн жакында чындап эле биздин жерди ээлеп алышат. Бул жагына келгенде Ваня ашыкча талашкысы келбейт. Ал эми биринчи маселе боюнча анын айныксыз далилдери бар. ВИЧ аныктоочу тесттин 2 түрү бар. Алардын бири вируска каршы организмде денечелердин бар экендигин, ал эми экинчиси кандагы вирустун биологу болушун аныктайт. Антитела вирустар менен күрөшөт, бирок организм ВИЧти жеңе албайт, себеби вирус иммунитетке каршы багытталат. Ушул иммундук жооптун аркасы менен диагностика жүргүзүүгө болот. Ооруну жугузуп алгандан соң 2-3 жумадан кийин ПЧР вирусунун белокторунун текшерүү үчүн тест алынат, бирок анын негизинде диагноз коюлбайт. Вирустун өзгөчө антителосун белгилеген тест, анын натыйжасында диагноз коюлат, 2 этаптан турат. Алгач ИФА, андан соң оң жана күмөндүү жыйынтыктар болгон учурда кийинки анализ ВИЧ инфекциясынын болушун бекемдеген иммуноблот. Бул анализдерди ооруну жуктуруп алуу күмөнү бар окуядан, мисалы корголбогон жыныстык катнашуудан 3-6 ай өткөндөн кийин тапшыруу маанилүү. Эгерде 2 анализден оң жыйынтык чыкса, анда канда антитела бар. Демек, адам ВИЧ оорусу менен ооруп калган. Ваня колуна өзүнүн анализинин жыйынтыгын алгандан кийин эч кандай күмөн калган жок. Анализ тапшыра электер ойлонбой койсо болобу? Кантип түшүнсө болот? Ваня кантип жуктуруп алды? Албетте, чиркей чакканынан, коомдук дааратканага анда-санда барганынан, же кол сунуп амандашканынан, же кафеде тамактангандыктан, же коомдук транспортту пайдалангандыктан эмес. Анткени вирус канда, лимфада, спермада, вагиналык секретте жана эмчек сүтүндө гана болот. Адам денесинен тышкары болгон жерде өлүп калат. А мүмкүн 8-класста ойногон бөтөлкө оюнунан болбосун?
Же болбосо Ваня өзүнүн сүлгүсүн бассейнде бейтааныш сулууга бергени үчүнбү? Жок, бул дагы эмес. Шилекей да, жалпы гигиеналык буюмдар да вирус үчүн көпүрө болуп бере албайт. Ваняга кан куюшкан эмес, ал эч качан наркотикти көргөн эмес. Жада калса анын классташтарынын жарымы жасаганда пирсинг да жасаган эмес. Бирок бир жолу презерватив сатып алууну унутуп калган. Ванянын балдары ВИЧ оорулуу болушабы? Жок. Ал өзүнүн кийинки айымына жуктуруп алдыбы? Жок. Ваня канча жыл жашашы мүмкүн? Албетте, капыс кырсыктарды жана ТЛОну эске албаганда муну эч ким айта албайт. 70тен же андан ашышы мүмкүн. Мунун баары атайын дарылоонун антиретровирустук терапиянын жыйынтыгы менен гана болушу мүмкүн. Ваня күн сайын кабыл алган 3 таблетка бул вирустун көбөйүшүн токтоткон жана иммунитетти бекемдеген 3 ар түрдүү вируска каршы дары. Жыныстык катнашта болуп жаткан учурда презерватив менен сактанса, өнөктөшүнө жуктуруп алуу коркунучу аябай аз. Эгер ата-энелери жана алардын баласы антиретровирустук терапиядан өтүп жаткан учурда эмчек сүтүн жасалма сүткө алмаштырып койсо, бардыгы жакшы болот. Эгер сен саналуу өткөн кырдаалдардын бирине туш келип калсаң, жакынкы поликлиникадан же СПИД борборунан керек болуп калган учурда дарыланууну убагында баштоо үчүн ВИЧке тесттен өтүп кой. Ал эми жыйынтыгы начар чыккандар, баарыбыз жакшы көргөн ырда ырдалгандай, don't worry, be happy. Көргөнүңөрдөй, ВИЧ жөнүндө убагында билип туура мамиле кылса, ВИЧ өлүмгө алып барбайт. Бул вирус менен жашоо кыйын, бирок мүмкүн. Ошондуктан ВИЧке чалдыккан адамдардын чөйрөсүндөгүлөр аларга карата бир жактуу пикирдеги мамиле жасабай, аларды ооруп калуусуна күнөөлөбөй, бөлүп, жарып сүйлөшүүдөн баш тартпаганы өтө маанилүү. Жогоруда айтылгандай, ВИЧ дүйнөдөгү эң көп изилденген вирустардын бири. Ага карабастан, кээ бир адамдар ал тууралуу түрдүү уламыштарга ишенишет. Төмөнкү сөздөрдүн кайсынысы туура, ал эми кайсынысы туура эмес деп ойлойсуз? ВИЧ жуктурган адамды сырткы келбети боюнча аныктоого болот. ВИЧ статусун билүүнүн бирден бир жолу ВИЧке тест тапшыруу. Кооптуу кырдаалдан 2-3 ай өткөндөн кийин ВИЧке текшерүүдөн өтүшүңүз керек. Биринчи жыныстык катнашта ВИЧ жукпайт. ВИЧти презервативсиз жыныстык катнаштын баарында жуктуруп аласыз. Чиркейлер жана үй жаныбарлары ВИЧ жуктурушу мүмкүн. ВИЧ аба аркылуу жугушу мүмкүн. ВИЧ кан аркылуу жугат. ВИЧ күнүмдүк шаймандар болгон сүлгү, идиш, кийим аркылуу жугат. Бассейнде, ажатканада, душта ВИЧти жуктуруп алуу мүмкүн. ВИЧ кучакташууда, кол алышууда жукпайт. ВИЧке кабылган адам менен бирге иштешкенде, окуганда же дос болуу менен сиз ВИЧти жуктура албайсыз. Вирус менен ийгиликтүү күрөшө турган дары-дармектер бар. ВИЧ инфекциясы сиз жашап, окуп, иштеп, достошуп, ийгиликке жете ала турган өнөкөт оору. ВИЧке кабылган адамдардан дени сак балдар төрөлүшү мүмкүн. Бүгүн биз ВИЧ тууралуу дээрлик баарын биле алдык. ВИЧ деген эмне? Бул эмне болгон вирус? Ал канткенде жугат жана кайсы учурда жукпайт? ВИЧке кабылгандан кийин эмне болот? Аны кантип аныктоого болот? ВИЧ инфекциясынын кандай дарылоо ыкмасы бар? Жана эмне үчүн ВИЧ менен жашаган адамдарга башкалардай мамиле кылуу керектигин билдик. Бүгүнкү уккан нерселерди эсиңерге түйүп алгыла. Сак саламатта болгула, көрүшкөнчө.